Саламатсыңарбы. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Биз силер менен өткөн сабакта химиялык реакциянын ылдамдыгы эмне деген суроого жооп алганбыз. Ал эми бүгүнкү сабактын жүрүшүндө мына ушул химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлор менен таанышып өтмөкчүбүз. Анда эмесе колуңарга калем сабаңарды алып, дептериңерди ачып, сабактын темасын жазып алууга даярдансаңар. Сабактын темасы химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлор. Химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлор. Бул сабактын жүрүшүндө силер химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлор менен таанышасыңар. Ошондой эле химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлорду салыштырасыңар. Силерге белгилүү болгондой, реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү факторлордун бири бул температура экендигин билесиңер. Мисалы, биздин турмушубуздагы температуранын реакциянын ылдамдыгына таасир эткен көп эле мисалдарды көрүп жүрөбүз. Белгиле, эстеп көрөлүчү. Эгерде этти кадимки комнаталык температурага сактаганга караганда, муздаткычта сактасак, ал көпкө сакталат. Демек, температура жогору болгондуктан, ал тез эле реакция жүрүп, кычкылданып, анын даамы бузулат. Же болбосо, дагы бир мисалды бул сүрөттүн жардамы менен карап көрөлү. Силер азыр көрүп тургандай, түндүктөгү түндүк кеңдиктерге салыштырмалуу нымдуу тропикалык климаттуу мамлекеттерде машина тезирээк чирейт. Анткени температура жогору, нымдуулук бар, мына ошондуктан ал тез чирейт. Бул биздин турмушубуздагы келтирилген мисалдар болуп саналат. Келгиле анда азыр силер менен лабораториялык шартта температуранын тажрыйбага кандай таасир этерин чогуу байкоо жүргүзөлү. Анда азыр алдыдагы тажрыйбада жездин оксиди менен күкүрт кислотасынын ортосундагы реакцияга байкоо жүргүзүп көрөлүк. Көңүл бурсаңар, тажрыйба үчүн жездин оксиди алынган кара түстөгү порошок, бир аз өлчөмдө салынган порошокко суюлтулган күкүрт кислотасынын эритмеси куюлду. Түсүнө байкоо жүргүзгүлө. Күкүрт кислотасы жездин оксиди менен реакцияга кирдиби? Баштапкы абалында реакция кирбегендигин көрүп турасыңар. Анткени жездин оксидинин өңү кара түстө, эритме түссүз. Реакция баштала элек. Ал эми бир аз спирт шамынынын жалынында ысыта турган болсок, эритменин түсү өзгөрдү. Көк түскө өттү. Бул көгүлдүр түскө өткөн жаңы зат алынды. Же реакцияны ылдамдатуучу фактор температуранын таасири менен реакция аягына чейин жүрдү. Келгиле, бул тажрыйбада көргөн байкоолоруңарды сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу эске салып, жыйынтык чыгаралык. Көңүл бурсаңар, силер азыркы тажрыйбадан көрүп тургандай, тажрыйба үчүн жездин оксиди алынган, ал реакцияга кириш үчүн температуранын таасиринен бат эле түсү өзгөргөндүгүн көрдүңөр. Биринчи, алгачкы реакцияга чейинки баштапкы абалы ысытканга чейин кара түстөгү жездин оксиди жана күкүрт кислотасынын эритмеси түсүн өзгөрткөн жок. Ал эми температураны таасир эткенден кийин же ысыткандан кийин бул түс өзгөрүп көк түскө өттү. Реакция ылдамдады. Албетте, бул жерде реакцияга чейинки заттар жездин оксиди, күкүрт кислотасы, ал эми реакциядан кийинки алынган заттар жездин сульфаты, КПМ-4 жана суу алынды. Көк түстөгү же көгүлдүр түстү берип жаткан бул жездин сульфатынын эритмеси. Ал эми реакцияны ылдамдатуучу фактор же шарт бул температура болуп саналат. Реакциянын кандай жүргөндүгүн билесиңер. Демек, бул жерде орун алмашуу реакциясы жүрдү. Жездин сульфаты алыныш үчүн мына азыр силер көрүп турган тажрыйбада сүрөттө жездин сульфаты кантип алынгандыгын тажрыйбадан дагы жана теңдемеден дагы көрүп турасыңар. Келгиле анда азыр силер менен бул алган маалыматтарыбызды алдыдагы суроолорго жооп берүү менен билимибизди текшерип көрөлү. Силер тажрыйбадан көргөн байкоолоруңарга жана азыркы алган маалыматтарыңарга таянып алдыдагы суроого жооп бергенге аракеттенип көрсөңөр. Анда суроого көңүл буралык. Суроону окуйлу. Температуранын таасиринде жездин эквивалент оксиди менен күкүрт кислотасынын ортосунда жүрүүчү реакциянын ылдамдыгы
Кайсы графиктегидей өзгөрөт. Мен силерге азыр графиктер сунуштайын. Биринчи А графигин карагыла. Ал жерде төмөндөн жогору карай графикте сызык көтөрүлүп жатат. Б графигин карагыла. Жогортон төмөн карай түшүп жатат. Кийинки графикте жогортон төмөн түшүп, кайра төмөндөн жогору көтөрүлдү. Ал эми акыркы Г мисалында болсо түз эле кетти. Анда жооптор сунуштайын. А, Б, В жана Г. Силер жыйынтык чыгаргыла. Температуранын таасиринде жездин эквивалент оксиди менен күкүрт кислотасынын ортосунда жүрүүчү реакциянын ылдамдыгы кайсы графиктегидей өзгөрдү? Силер азыркы маалыматтарга таянып, өз алдыңарча жыйынтыгыңарды кабыл алгыла. Анда өзүңөрдүн жообуңарды биздин жооп менен салыштырып көрсөңөр. Мен жоопту сунуштадым. Албетте туура жооп биринчиси А-сы. Анткени баштапкы абалында реакция жүргөн жок. Ал эми температурана таасир эткенде бир калыпта акырындык менен реакция тездеп жүрдү. Аягына чейин жаңы зат алынгандыгын көрдүңөр. Келгиле анда. Азыр силер менен дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрөлү. Бул учурда реакциянын ылдамдыгында эмне таасир этип жаткандыгын өз алдыңарча жыйынтык чыгарганга аракет кылып көрсөңөр. Анда тажрыйбага чогуу байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн алынган заттарды эстеп алгыла. Цинк грануласы жана 20%-10% туз кислотасынын эритмеси берилген. Цинктин кесекчесин алып, биринчи 10% эритмесине салдык туз кислотасынын, экинчи 20% эритмесине дагы бир кесекчесин салдык. Байкоо жүргүзгүлө. Кайсы мисалда реакция тез жүрүп жатат? Жазып алсаңар болот. 20%-10% эритме туз кислотасы алынган жана бул эки проверкага тең цинктин кесекчеси салынган. Бөлүм чыгып жаткан бул кайсыл газ экендигин билсеңер керек. Азыр силер менен чогуу мисалдарды жазганда да карайбыз. Анда азыркы тажрыйбаны мисалдардын жардамы менен чогуу жазып, дагы жыйынтык чыгарып көрөлү. Көңүл бурсаңар. Бул тажрыйбада А проверкасында жана Б проверкасында экөөндө тең цинктин кесекчеси же грануласы салынгандыгын көрдүңөр. Ал эми проверкада болсо, биринчи проверка А проверкасында 10% туз кислотасы же аш хлор куюлган, экинчи проверкада 20% аш хлор же туз кислотасы куюлган. Бул учурда силер мындай элестетсеңер болот. 100 грамм эритмеде 10 грамм аш хлор бар болсо, ал 10% эритме. Ал эми ушул эле 100 грамм эритмеде 20 грамм аш хлор бар болсо, 20% эритме. Демек пайыздуу эритмелерди эске салдыңар. Анда силер мен силерге сунуштаган 100 грамм эритмеде 10 грамм, ал эми 100 грамм эритмеде 20 грамм аш хлор куюлган учурда кайсынысы реакция тез жүргөндүгүн азыркы тажрыйбадан көрдүңөр. Анда жыйынтык чыгарсак болот. Реакциянын теңдемеси экөөндө тең эле окшош жүрдү. Эки проверкада тең суутек газы бөлүм чыгып жатат. Анткени цинк менен туз кислотасы реакция киргенде суутек газы бөлүм чыгат. Бирок салыштырмалуу кайсынысында тез жүрдү? Албетте Б проверкасында. Же тагыраак айтсак, 20% туз кислотасынын эритмесинде реакция тезирээк жүрдү. Демек анда жыйынтык чыгарсак болот экен. Химиялык реакциянын ылдамдыгы заттардын концентрациясынан да көз каранды экен. Тагыраак айта турган болсок, эритмеде канчалык эриген заттын молекулаларынын саны көп болсо, алардын ортосунда кагылышы да көбүрөөк болот дагы, реакция тезирээк жүрөт. Мына ошондуктан 10% тузуна караганда 20% туз кислотасынын эритмесинде реакция ылдам же тез жүргөндүгүн көрдүңөр. Анда азыр силер менен дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Бул тажрыйбада эмненин таасиринен же кайсы фактордун таасиринен реакция тез жүрүп жатат? Өз алдыңарча байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарганга аракет кылып отурсаңар. Анда тажрыйбага байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн бордун кесекчеси жана майдаланган бор алынган. Эки идишке кислота куюлду. Азыр байкоо жүргүзгүлө. Биринчи идиштеги кислотага бордун кесекчеси салынды. Ал эми экинчисине болсо
майдаланган улпагы салынды. Кайсынсында реакция тез жүрүп жатат. Бир эле затка, бир эле окшош зат салынды. Бирок айырмасы майдаланган жана кесекчелер экен. Анда келгиле, бул тажрыйбада реакциянын ылдамдыгына эмне таасир эткен деген жыйынтык чаралык. Көңүл буралы. Силер азыр көрүп тургандай, тажрыйба үчүн биринчи бордун кесекчеси салынды. Кислотага, ал эми экинчиде бордун улпагы салынды. Бул учурда албетте реакциянын теңдемесин силер өзүңөр жазып билишиңер керек. Кальцийдин карбонаты алынган, бор, ак мрамор, булардын формуласын кальций карбонаты деп жазабыз. Ага туз кислотасын койдук деп элестеткиле. H хлор, бул жерде кальцийдин хлориди, H2O жана CO2 газы бөлүнүп чыгат. Азыркы тажрыйбада силер газдын бөлүнүп чыгып жаткандыгын көрдүңөр. Бирок салыштырып келгенде, кайсынысында тезирээк жүрдү? Химиялык реакциянын ылдамдыгы эмнеге көз каранды болду? Жыйынтык чаралык. Албетте, бул жерде теңдемени 2 деген коэффициентти коюп теңдедим. Жыйынтыкты окуйлук. Химиялык реакциянын ылдамдыгы заттардын тийишүү беттеринен көз каранды экен. Анткени азыр силер көргөндөй, бордун улпагы майдаланган, анын кислота менен болгон тийишүү беттери көп. Ал эми кесекчеси болсо реакция жүрөт, бирок салыштырмалуу жайыраак жүрөт экен. Келгиле анда, азыр силер менен дагы бир тажрыйбага байкоо жүргүзөбүз. Бул учурда заттардын дагы кандай өзгөчөлөнгөн касиеттери бар экен жана реакциянын ылдамдыгына эмне фактор таасир этип жаткандыгын ойлонуп көрсөңөр. Анда бул тажрыйбага чогуу байкоо жүргүзөлүк. Тажрыйба үчүн металл, натрий жана калий алынды дагы, экөө тең сууга салынды. Кайсынысында реакция тез жүрүп жатат? Натрийдин суу менен аракеттенишүүсүбү же калийдин суу менен аракеттенишүүсүбү? Бул эки металл тең сууда өтө тездик менен реакция жүрүп жатканын көрүп жатасыңар. Бирок кайсынысы биринчи реакция жүрүп бүткөндүгүнө байкоо жүргүзсөңөр. Мына азыркы тажрыйбаны көрдүңөр. Келгиле анда, бул тажрыйбага чогуу жыйынтык чаралы. Анда сүрөттөргө көңүл бурсаңар. Бул тажрыйбаны дагы жол сүрөттөрүн жардамы менен эске салалык. Силер көрүп тургандай натрийдин суу менен аракеттенишүүсүн жана калийдин суу менен аракеттенишүүсүн көрдүңөр. Байкасаңар керек, реакциянын салыштырмалуу кайсынысында жай жүрдү? Албетте, натрийдин суу менен аракеттенишүүсү калийдин суу менен аракеттенишүүсүнө салыштырмалуу жай жүрдү. Ал эми калийдикинде болсо тезирээк жүрдү. Албетте, бул жерде жыйынтык чыгарсак болот. Химиялык реакциянын ылдамдыгы бул заттардын жаратылышына көз каранды. Анткени бул экөө тең сууга салынган. Бирок экөө тең мезгилдик таблицада щелочтуу металлдар деп аталганы менен алардын ылдамдыгы дагы ар түрдүү экен. Анда мындай учурда заттын жаратылышына көз каранды деп айтсак болот. Силерге белгилүү болгондой, натрий жана калий атомдору мезгилдик таблицада ар кандай мезгилде жайгашкан. Алардын атомдорунун радиусу ар түрдүү. Мисалы, натрийдики калийдикине караганда атом радиусу кичирээк, ал эми калийдики чоңураак. Демек ал суу менен аракеттенишкен учурда эң сырткы катмарындагы валенттик электрондорун оңой берип, тез кычкылданат. Мына ошондуктан калий абдан активдүү түрдө суутек газын тез бөлүп чыгаруу менен абада тез кычкылданып күйдү. Ал эми натрий ага салыштырмалуу жайыраак реакция жүрдү. Келгиле анда, алдыдагы алган маалыматтарыңардын баардыгын эсиңерге салып, өзүңөргө жазып же эсиңерге сактап алсаңар, реакциянын ылдамдыгына эмне факторлор таасир этти? Албетте, температура, алардын жаратылышы, ошондой эле тийишүү беттери жана заттардын концентрациясы деп айтып өттүк. Анда ушул алган маалыматтарыңарга таянып, алдыдагы суроого жооп берүү менен дагы бир жолу билимиңерди текшерип көрсөңөр. Анда суроого көңүл буралы. Кайсы заттар аракеттенишкенде 1 мүнөттүн ичинде суутек газы көбүрөөк бөлүнүп чыгат? Суроого жооп берүү үчүн азыр силер пробиркадагы ар бир заттын формуласына, жаратылышына, бул жерде таасир этип жаткан факторлордун баардыгын эске салып туруп, анан жооп берсеңер. Анда көңүл буралык. 4 пробиркага тең цинк салынган. Бирок айырмасы А жана В пробиркасында цинктин грануласы, Б жана Г пробиркасында цинктин порошогу. Бул мисалды таанышсаңар, анда кийинки мисалдарын сунуштайын.
А пробиркасында CH3COOH 10% туу уксус кислотасынын эритмеси куюлду. Б пробиркасында 10% туу H хлор же туз кислотасы куюлду. Кийинки пробиркада В пробиркасында дагы эле 10% туу туз кислотасынын эритмеси куюлду, ал эми акыркы Г пробиркасында CH3COOH же уксус кислотасынын 10% эритмеси куюлду. Анда силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарсаңар, кайсынысында газ көбүрөөк бөлүнүп чыгат? Биринчи жооп А, экинчи жооп Б, үчүнчү жооп В, төртүнчү жооп Г. Кайсы заттар аракеттенишкенде бир мүнөттүн ичинде суутек газы көбүрөөк бөлүнүп чыгат? Анда силер азыркы жогорудагы маалыматтарга таянып, заттардын концентрациясына, жаратылышына, булардын баардыгын эске алып туруп, туура жоопту тандасаңар. Мен туура жоопту сунуштайын. Силер өзүңөрдүн жообуңарды салыштырып көргүлөчү. Туура жооп экинчиси Б. Азыр мисалдарды окуйлу, анткени бул жерде цинк порошогу, ал эми грануласы болсо, порошокко караганда ал кесекче экендигин, тийишүү беттери аз экендигин жогорудагы тажрыйбада айтканбыз. Ошондуктан А жана В жообун тандабай эле койсоңор болот. Ал эми Б жана Г жообунда порошогу берилген. Демек Б, Г жообун салыштыра турган болсок, 10% туз кислотасы менен уксус кислотасы берилиптир. Уксус кислотасы начар кислота деп өткөнбүз. Ал эми туз кислотасы ага салыштырмалуу күчтүү кислота. Ал эми проценти болсо, пайызы болсо, баардыгы тең эле 10% экен. Ошондуктан азыр кислотанын күчтүүлүгүн жана цинктин кесекчелеринин майда жана гранула экендигин эске алуу менен туура жоопту тандадык. Тажрыйбага көңүл бурсаңар. Азыр силер бул сүрөттө бул мисал менен таанышасыңар. Алюминийдин порошогу йод кристаллы менен болгон тажрыйбасы жүргүзүлөт. Тажрыйба үчүн азырлай айтып өттүк, алюминийдин порошогу жана йоддун кристаллы алынган. Бул эки затты аралаштырып, идишке салып, бир аз өлчөмдө сууну тамчылатып көрөлү. Бул зат реакциянын ылдамдыгын тездетет. Реакция да тез башталгандыгын көрүп турасыңар. Кандай заттар алынып жатат? Силер эгерде формулаларын билсеңер, анда өз алдыңарча жыйынтык чыгарып, эмне үчүн мындай заттар бөлүнүп чыгып жаткандыгын ойлонуп отурсаңар болот. Азыр болсо силер менен чогуу реакциянын теңдемесинде аларды тереңирээк карап өтөбүз. Келгиле анда сүрөткө көңүл буралык. Тажрыйба үчүн алюминийдин порошогу алынган жана йоддун кристаллы алынган. Ал эми бул эки заттын аралашмасына суунун тамчысы тамчылатылды. Натыйжада силер азыркы сүрөттөн көрүп тургандай, алюминий йод менен реакцияга кирип, кандай затты пайда алгандыгын көрдүңөр. Бул алюминийдин иодиди деп аталат. Анда реакциянын теңдемесин жазып, дагы бир жолу карап коелу. Алюминий йод менен реакцияга кирип, алюминийдин иодиди алынды. Ал эми суунун тамчысы бул жерде H2O теңдемеге жазылбастан мен барабардыктын үстүнө өзүнчө бөлүп жаздым. Бул катализатор катарында колдонулду. Анткени катализатор реакция учурунда өзү сарпталбайт, бирок реакциянын ылдамдыгын тездетет. Анда жыйынтык чыгаралык. Химиялык реакциянын ылдамдыгына катализатор дагы таасир эткен. Демек ылдамдык катализатордон да көз каранды экендигин жазып алсаңар. Анда азыр силер менен бул мисалды карап көрөлүк. Катализ деген эмне? Азыр силер менен жогоруда тааныштык. Химиялык реакциянын ылдамдыгын катализатор тездетет экен. Ал эми химиялык реакциянын ылдамдыгынын өзгөрүү процесси бул катализ деп аталат дагы. Анын эки түрү белгилүү: гомогендүү катализ жана гетерогендүү катализ. Булар менен силер окуу китебиңерде кошумча маалыматтарды окуп, алардын айырмачылыктарын салыштырып, өзүңөр карап окуйсуңар деп ишенем. Азыр болсо силер менен дагы бир мисалды карап коелу. Катализдин дагы бир түрү бул ферментативдүү катализ деп аталат. Силер үй шартында же болсо турмушуңарда ар кандай маалыматтардан билесиңер. Мисалы нанды ачытуу же пиваны же сүт азыктарынан жасалган сырдын жасалышын көрүп турасыңар. Буларда ферменттердин жардамы менен ачытуу менен реакцияны тездетип, мына ушундай ферментативдүү катализди жүргүзүүгө болот экен. Реакциянын ылдамдыгын тездетүүчү заттар катализатор экендигин билдик. Ал эми реакциянын ылдамдыгын төмөндөтүүчү заттар ингибитор деп аталат. Ингибитор же антиоксиданттар
же антикычкылдандыргычтар деп аталат. Силер байкасаган керек. Егер де ачык абада майды көп уакытка сактаса, кандай өзгөрөт? Албетте, бул учурда май абада көпкө туруп калганда түсү өзгөрөт, даамы бузулат. Мына ошондуктан бузулуп кетүүдөн сактоо үчүн ага ингибиторлор кошулат. Ингибитордун эң маанилүү кызматы адамдын организмин сактоого керек болот. Анда ар кандай кычкылдануу калыбына келүү реакциялар жүрүп турат. Алардын эсебинен адам чарчайт, карыйт, ооруйт. Мына ошондуктан адам организм үчүн антиоксиданттарды тамак аш, жер жемиштерден алат. Мисалы, каротин же А, Э витаминдеринен алат. Силер өз алдыңарча ингибиторлорду дагы кандай түрлөрү бар экен деген маалыматтарды окуу адаяттарынын булактарынан таап окуп үйрөнсөңөр болот. Келгиле анда бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Эмнелерди үйрөндүк? Силер менен химиялык реакциянын ылдамдыгына таасир этүүчү негизги факторлордун мисалдарын карап өттүк. Мисалы, температуранын таасиринен реакция ылдамдайт экен, же болбосо концентрациядан да көз каранды болот экен. Жана ошондой эле заттардын жаратылышынан жана дагы акыркы фактор бул катализатордун таасиринен экен. Ал эми катализаторлор кээ бир учурларда реакцияны ылдамдатса, айрым учурларда аны тездетет же жайлата турган мисалдар менен таанышып өттүк. Балдар, силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.